чолпон ата шаарында борбор азия мамлекет башчыларынын төртүнчү консультативдик жолугушуусу өтүүдө конгресс холго келген президенттерди өлкө башчысы садыр жапаров тосуп алып чогуу сүрөткө түшкөндөн гейін, кийин жыйындар өтчү залга бет алышты борбор азиядагы лидерлер аймактагы коркунучтарды чакырыктарды экономикалык өсүштү камсыз кылууну маданий гуманитардык өз ара аракеттенүү мындан ары чыңдоо маселелерин ортого салышууда жыйынтыгында бир катар документтерге кол коюлары күтүлүүдө борбор азиядагы өлкөлөрдү бириктирген саммит өзбекистандын президенти шавкат мирзиеев тарабынан 2018 жылдан бері өткөрүлүп келет Бұл саммит кыргызстанда биринчи жолу өтүп жатат